Узун болгонуна, ден соолуктун чың болгонуна үч себеп бар дейт эле. Себебин айтайын дейт эле. Биринчиси, пахталуу нерселерди кийгиле дейт. Мына синтетика, пинтетикаларды, мына майка трусалар бар го, кечиресиздер, ушулар синтетикасы жакшы эмес экен балдарга дагы. Даже жөн эле простой эле кийгизип коюңуз, пахталуу кийгизип коюңуз, болду эле. Азыр капкаяктап аракеттер чыкты да, эмнеден гана жасабай элечи, пахтага жетпейт, пахтага жетпейт. Өзүбүз да ушу пахталуу кийгенге аракет кылыш керек, пахталуу. Экинчиси, жөө басмай, жөө басмай көбүрөөк басыш керек, отура эле бербей басыш керек. Үчүнчүсү, суу дейт эле да, сууга түшүү. Сөзсүз эле гусулду күтүп отура бербей, жөн эле душ менен тияк бияк суу же болбосо азыр мына көл, альхамдулилля, кудайым берген жакшы, мисалы, убак учур жакшы немелер болсо, бассейн, суу жакшы таасырлар. Ошон үчүн анан мындай 2-3 күн жүрө берген жакшы эмес.